Бир шаңдуу комузум, ашикке кошулсун шаңдуудой добушуң. Жаңы жыл эле жакында, мына жайнаган кыргыз той конушун. Мага дагы чоң сыймык ушул майрамды тосуп, сиз менен бүгүнкү маегиңден кой болушум. Акындар үчүн салт экен, абал таң калган парс экен, ардактуу күндү куттуктап, кичине алтуу сырдап той коюшум. Жаңы жыл ээлеп той жеримде, жаңы жыл бир менин шаңдуу кылар кой кебимди. Айтор жаңы жылда калкыма мен каалайм жаркырагандай өмүрдү. Жаңы жылда мен каалайм ушу жалпы элиме жашынакай бир жайнаган ачык көңүлдү. Кыргыз элибиз болсун да өмүрдүү, ошол бир баарысы болсун да көңүлдүү. Чындыкка жатат той чыгарып, кээ бир айтылып жүргөн той төгүндү. Жаңы жыл келип тойго жачы, жаңы нурга басты той жеримди. Кубаныч басканда кезегиң улам менен той келинди. Ошол таң калткан бүгүн бүтүн той дүйнөдө таалайлуу кыргыз той гүлдөдү. Оюбуздан ар дайым ойдо тоодо, кыштоодо азыр иш аткарып той жүргөнү. Ошолорго да кут болсун ушул жаңы жылдын той күндөрү, күчөй берсин той бул кечте күлгүндүн эмгек күрдүүлү. Ошол жаңы жыл менен той кошулуп, мемиреп тынчтык бассын дүйнөнү. Көркүн ачып той чарбанын, көбөйтүп ийгиликтердин салмагын. Айталың ашкең эски жыл кандай аракет кылып калкыма куруп берген той майрамын. Билесиз элинен болгон ардагы эмгектин не бир каарманы. Күнү түнү ой талбастан алар күчүн элге ой арнашкан. Эски жылды бааласак, чын элең элимдин толдуң ой сынына. Азаматтардын ошондой бизде акындар коштуң ой ырына. Жашкарың өстү кайгысыз бөлөнүп тынчтык той нуруна. Күндөн күнгө жаңырып, күн сайын болуп той жаңылык. Эски жылдын эмгегин чымбың эл менен эстейбиз дайымдой сагынып. Анткени бул жыл жакшы ой жыл болду. Ашке тилибиз даңктуу ой тил болду. Ушул тилибиз барктуу болсо деп кары жаш дебей чынында эл тилеги бир болду. Анан тоо булбулу токомдун тою болдуң ой калкыма. Дүйнөдөн келди меймандар элимдин дүңгүрөп өскөндөй даңкына. Ошондо кезекти берди биз сындуу ашикең ырдап жаткандай жарчыга. Кыйла эле жаңылыктар болуптур эски жылда кылчайып көрсөңдөй артыңа. Ушундай жаңылыктарды жараткан рахмат айтам дагы даңа. Бүгүн мен ырыстуу кыргыз калкым. Жакшы айттың инимдой жалпысын, ар кимде мына жактырат эмесе чын акындын дөң айтуусун. Ошол эски жылда көп көрдүк ошо табигаттын той тартуусун. Тартуулады той табигат далай далай той түшүмдү, ошо түшүмдөн далай көрдүк төң сүрдү. Биздин оштукта пахтанын ошол ашыгы менен той бүтүрдү. Анан өткөрдү сонунда тойлорду. Эми жакшы эле нечендой той болду, ошондой шаңдуу майдамдарда уктаган сезимден ойгонду. Ырас, биздин бир жакшы дилибиз, колго эле тийди той дилибиз, тилибиз. Тилибиз менен да карачы, шаңкылдап кошулуп биздин дөңүлүбүз жакшы экен го карачы. Ак калпак кыргыз ага бабанын ошол бир тилин той билүүбүз. Эми жакшы болду той баарысы, жакшы болду калкымдын бара жаткан той багыты, колунда турган кесеге бай келүү нечен той намысы. Те Нарындын бойлорунда карачы, нечен той кештер бар. Ошонун Азия менен Орто Азия жалпыга тийди жарыгы. Ар ким билет эмеспи кештердин кандайча бүткөн той тарыгы. Тиги Токтогулдун той жеринде, Токтогулдун элинде олтурат дей жарыксыз бир үч төрт колхоз той кемиги кеминде. Ошолорго карачы, жарык деген барбайбы? Кеч түбүндө олтуруп, жарыксыз болуп той калбайлы. Айтып өткүндө Замирбек ырыңа кошуп андайды. Ой. Бу жарык тийсе жакшы го. Ашике жарык деген билесиз, жалпы эл үчүн той бакты го. Ушул жарыкты дагы биздин эл күнү түнү талбастан эмгеги менен тапты го. Бирок кандай кести куруса да, кандай суудун өз соозуна буруса да, жаратылыштын бир жерин ашике кемитпегени жакшы го. Анткени көп курулуштардын ой курабыз, аны кубанып карап той турабыз. Бирок бир жерден кемчил кеткен соң жаратылыш пайдасын бербейт экен канчалыгы. Ашикең аларды кайдан той табабыз? Азыркы жылда башкача кичине бузулуп кетип жатат той абабыз. Экөөбүз кээде биригип жайлоодогу малчыга, болбосо жакадагы данчыга ашике тамаша салып той барабыз. Ошондон акынсың элгең аталган айланаңдын ой караңыз. Баягы жайлоолордун кээ жайкалып тургандай гүлү жок, жакшынакайдой түрү жок, бетеге белден буралган ашкең ал берекелердин бири жок. Билесиздечи, суу самыр бир кезде бейиштей жерде баталган, аны көргөндүн көөнүң ой жашарган. Азыр кээ бир жерден ой чаң чыгып, ашике башкача болуп той баратат. Чынында биз жаратылыштын ой булгасак, ал каяктан бизге ой жарашат? Ошондуктан, туугандар, курулушту да куралы, аны кубанып карап туралы. Өзгөчө жаштарга керек чынында, туугандар, жаратылышты бааласа. Ырас, жердин да бар убагы, ошо өспөй жаткан кесеги бетеге менен той тулаңы. Жок кылып жаткан аларды ооз эмес да, жана малдардын тиги басып кеткен той туягы. Ошол жер жетпей жаткандан убагы, анысын кандай до кылалы? Бетеге белден до буралган, аны көргөн адам той кубанган. Андай казырдай карачыга көргөн сонундай жерлери жок. Эмесе суунун да бузулуп барат тоң агымы. Тыңшасаң суудан той шарыңы, ал эмес жоголуп барат сууларда жанагы татынакай балыгы. Эми аба деген той булганды, анын адам өзү той кайбы. Байкасаңыз да, ушулар баарысы бизге той чоң кайгы. Эми байкачы Замирден алардын, эмесе аларды териштирип тоңурдайлы. Адам өзү жасап алып, өзү кыйратып кое турбайбы. Алыскаң эмне баралы? Атактуу көлүбүз делең ой алалы. Бир кезекте жаркырап көлдүн жадырап турчу кабагы бүркөлгөнсүп калды окшойт, ашыке, бүгүндө көлдүн кабагы. Билесиз да, чыңа көлгө жылыга бир миңдеген элдин той барары. Бирок көркөмдүү көлдү карасаң, үстү булгангансып той көрүнөт. Баягы сонун көркү жок, кичине кум саргансып той көрүнөт. Кээ бир кестен кой бу көлдө ашыке барып ырдайбыз, анын атагын айтып той тынбайбыз. Бирок сактоо үчүн да кымбаттын эч аракет той кылбайбыз. Фрунзадан баарыбыз көлдү сактайлы деп кыйкырып, бирок ал жака такыр той жылбайбыз. Андыктан ашке сактайлы, ал көлүбүздүн ою барктайлы, ашыке кечикпейли чамдайлы, алтындай болгон көл күнүн аралдай кылып албайлы. Айланасы доң ал көлдүн токой эле той жапжашыл, ичинде кыргоздоң ойногон элик менен той түлкүсү коёну чуркап той жойлогон. Азыр азайып той барата табайласак, той карасак, сенин айткан той сөзүңдүн чындыгын кимдер той талашат. Кайран көлгө карачы, азыр кандай барсак той жарашат, ырас калабыз туура жарашып. Бирок байкасаң, кетип той баратып, көл ылдыйдап карачы, чөгүп кетип той баратат. Айласын койду таба албай соолуп калса жаман да. Казакстандагы кадимки чоң деңиз тигил аралдай эми оңолсо экен той баарысы оңой тургандай чагышы табылса экен дөң ошондой кемиген жердин дөң айласы ошол болсо экен элине карачың эбегейсиз пайдасы. Оңолсо экен той баарысы жакшы эле минтип той болсо экен эл журтумдун карачы атактуу даңктуу дабышы. Эмесе өзү жараткан көлдү кыргыз эл кайра өзү оңдоп минтип алуучу ошо жакшы болсун да бардыгы. Кыйын болуп той жатпайбы бузулганын абанын. Канакей, замир сүйлөп кой чиркин айтуучу кептин аягы. Жалпы эл үчүн жаңы жылың ашке жакшынакай жыл болсун. Эмгекте жетип сыймыкаң элиме таалай той сый болсун. Ар бир үйдө берекең ак пейил болсун, ыр болсун. Кары дебей, жаш дебей, ошо калк тилегиң ой бир болсун. Жер үстүндө ой гүл болсун. Бир жайнаган костой түр болсун. Бизде акындарга ой аралаш, акындарга ой санаалаш. Далай ырчылар менен той обончо эмгек кылып жатпайбың, алардын эстебей кетсек той жарабаз. Бирөө чертет той комузун, ашике бири кошот той добушун. Кандай ырдың ырдаса да кубантып жатат ошолор азыр кутмандуу кыргыз той конушун. Жаңы жылдан эмесе алар жакшы бир ырлар жаратсын, атак даңкын кыргыздын ошондой ак таңдай тилдүү ырчылар тең ааламга чейин той таратсын. Кыргыздын билесиз кыйлаң атагы, ал эскергенде ойне телиңез элкиң өткөндүң атаны, алардан ак таңдай кызыл тил менен аргендей шаңдуу үн менен ала тоо кыргыз калкынан алган экен ашикең алкыш менен той батаны. Өз өлсө даң алардын чын өнөрү тирүү жашады, артынан үйрөтүп таштап кетиптир мынан умтулган балаң ой чаканы. Жана башындан эстеп ырдадык торгой тилдүү кыргызда Токтогулдай той атана. Азыркы кезден армандуу азайып келип жатпайбы кичине акындардын той катары. Ошон үчүн ашикең аракеттин ой кылалы. Биздин даң артыбыздан ырдашсын кыргыздын ак таңдайын бир уланы. Ага берсин деп тилейм дайыма сахнадан акактай ырдын той булагы. Эмиң ардактуу күндө, туугандар, силерге ак тилек келет арнагым. Иштеген күндө ой талбагын, ишиңдин алга чамдагын. Кайра курууду орунда кайратыңдан той тамбагын. Кайрат менен, күч менен, ошо кажыбаган иш менен күн сайын калпып эмгекто каймагын. Күндөй болуп жаркырап, баарыңдын гүлдөп турсундай жан жагың. Мына жаркырап келген бу жылда балым бирөө татып турмуштуна, баарыңар бактылуу болгун ар дайым.